Бүгүнтөн баштап өлкөдө жугуштуу оорулардын таркалышына бөгөт коюу максатында чектөө иш-чаралары киргизилди. Алсак, өзгөчө абал режими алынып салынып, анын ордуна карантин жарыяланган. Ал эми карантинде дагы өзүнүн чектөөлөрү жана эрежелери бар. 11 майдан баштап өзгөчө абал мезгилинде иш алып барып келген коменданттык штаб өз милдеттеринен бошотулуп, анын тапшырмалары шаардык райондук башкармалыктарга өткөрүлүп берилди. Муну менен катар өзгөчө абал режиминдеги шаар тургундарына коменданттар тарабынан берилүүчү уруксат кагаздары күчүн жоготту. Бирок шаар башчысы Азиз Сурахматов билдиргендей, карантиндик аймакка кирген санитардык посттордогу унаа көзөмөлү улантылат. На въездах и выездах город Бишкек. Санитардык нормаларды бузуп, беткап тагынбагандарга өзгөчө көңүл бурулат. Аларга 1000 сомдон 5000ге чейин айыппул салуу каралган. Ал эми өзгөчө кырдаал режими учурунда тартип бузгандарга 5000ден 17000 сомго чейинки айыппул салынарын эскертем. Анткени абал азыр дагы кооптуу. Өзгөчө абал режими алынганы менен жүрүш баракчасы дагы деле күчүндө. Жүрүш баракчасынын жумушка чыгууга азырынча уруксаты жок болгон жарандар алып жүрүүсү шарт. Бирок аларга жүйөлүү себептер менен гана бир жакка чыгууга уруксат. Алар албетте азык-түлүк дүкөндөрүнө, дарыканаларга жана ооруканаларга өздүгүн тактаган документтин жанында алып жүрүү менен гана барууга мүмкүн. Ал эми жумушка чыгууга уруксат алган жарандар үчүн жаңы эреже киргизилген. Алар жашаган жана иштеген жеринен маалымат алуусу шарт. Теперь для проезда и передвижения в городе. Жетекчилер ар бир кызматкери үчүн салык инспекциясы тарабынан күбөлөндүрүлгөн маалымат даярдашы керек. Бул кагаз адамдын ошол компанияда иштей турганына далил болот. Алгачкы күндөр 12 майга чейин маалыматты каттуу талап кылбайбыз. Себеби аны даярдоого убакыт керек. Бирок 13 майдан тарта ишке чыккан ар бир кызматкерден жашаган жери жана иштеген жумушунан справка сурай баштайбыз. Бир гана патент менен иштегендерге маалыматтын кереги жок. Белгилей кетчү нерсе, коменданттык саат алынганы менен азыр дагы айыл чарба же башка иштерди жүргүзүүдө тыкыр көзөмөл уланууда. Алсак, ыйык Рамазан учурунда дагы ооз ачырып орозо кечтерди чогултууга тыюу салынат. Бизде азыр ороза айы болуп атат. Баарыңыздарды ороза айы менен куттуктайм. Анан жанагы ооз ачмай, чогулмай, чайханага чогулмай деген маселелердин баары токтош керек, андай болбош керек. Мен айткандай патруль жүрөт, андай текшерет. Эгерде ошондой чайханаларга топтолуу иштер болуп турган болсо, чайхананын ээси ошону иштеткен кишилерге чоң суммадагы бул жерде штрафтар бар. Анын баарыңыздар жакшы билесиздер, кичине пайда табам деп анан ошондой чоң суммага кайра өзүңүздөр баягы зыян тартып калбашыңыздар үчүн андай чогулдарды жасабашыңыздарды мен өлкөдө өзгөчө абал алынды делгени менен бардык жерде дагы деле өзгөчө кырдаалдын режими сакталууда. Ал албетте адамдар ортосундагы аралыкты сактоо жана мурдагыдай эле аймактарга каттоого тыюу салынат. Жазгүл Кенжеева, Бектур Калыков, Ош Берим жаңылыктары.